Союздун маалында ата менен эне, мугалим биригип, балага айтат эле: «Балам, мугалимиңдин айтканын кыл, мугалимиң мага сен жөнүндө жаман нерсе айтпасын». Мугалим айтат эле: «Ата энеңди ук, ата энеңдин айтканынан чыкпа». Окуучу экөөнүн тең бир сөздү угат эле да. Азыр, демек, мугалим менен ата эне бир эле да, бир команда эле. Ушундай эле биз окуган мезгилде. Азыр ушул үч бурчтук бул жака өтүп кетти да. Окуучу менен ата эне бир команда, экөө тең мугалимди сындайт, мугалимге жаман айтат. Экөө бир команда, балага болушат. Ошондой кылбай, ата энелердин чогулушунда биз айтышыбыз керек: ата эне менен биз бир болсок, ошондо бала тарбияланат.